Salamatsızlar bu, urmattuu telegörücüler. Nazarınızlarda Teknodünya. Bugünkü körsötüübüz talaa jumuştarına kızıkkan körçülörgö abdan kızık bolot. Sebebi айыл чарба жумуштарына жумалап же айлаган убакыт жана эмгек керектелет. Ага бүгүнкү көрсөтүүдөгү техникалар эгер бизде болгондо айыл чарба жумуштарын 90%га жеңилдетет эле. Брэл Нейр заманбап чөп оргучу. Бир сөз менен айтканда, чөп көйгөйүн толугу менен чечип коёт десек туура болот. Себеби бул чөп оргучту сүрөттөп айтсак, бензиндүү жүрөк менен камтылып, башкаруу урулчага жайгаштырылган. Бул жерде кичинекей экранда бүткүл маалыматтар көргөзүлүп турат. Мисалы, кетип аткан жолду, ылдамдыкты, ошондой эле ылдамдык башкаруусун, жарыктандыргычты көргөзөт. Чөп оргуч эч кандай ашыкча күчтүн жардамысыз эле жүрөп алат. Буга кошумча сайгыч дөңгөлөкчөлөр каралган. Ал кыйгач же болбосо тик жайгашкан жер кыртыштарында да жардам берет. Бакс Treatment Machine бул атайын өсүмдүктөрдү бирдей көлөмгө келтирүүчү каражат. Бензиндүү моторчо үстүнө жайгашкан жана бир нече кесүүчү тишчелер коюлган. Өсүмдүктү анык көлөмгө келтириш үчүн Бакс Treatment машинкасынын кесүүчү бычагы 2 ирет айлануусу кажет. Кошумча 2-ден 4 дөңгөлөкчөнүн жардамы менен каражатты иш жүзүндө жылдыруу көйгөй жаратпайт. Planning Optimum бул жүзүм жинонун бардык тармактарында иш алып баруучу техника. Айдоочу жердин бийиктигинен 1,5 метрге көтөрүлгөн айдоочу канада башкарып турат. Planning Optimum жүзүм даракчаларыны каттуу силкиндирүү жолу менен жүзүмдү жыйнайт. Андан кийин атайын жайгаштырылган шаймандар кошумча чөптөрдү, ашыкча таштандыларды тазалап өткөрөт. Андан сырткары, комбайн жыйноо учурунда жүзүм дарагынын эки жанындагы жерди казуу жолу менен ашыкча зыяндуу өсүмдүктөрдү жок кыла алат. Окспо 9120 Малина бизче айтканда кожого тергич комбайны. Сырткы көрүнүшү П тамгасына окшош жасалган. Анын жардамы менен малина өсүмдүгүнө силкинтүү тишчелери менен эки капталдан кирип, өсүмдүккө зыян келтирбестен малина жыйнай алат. Силкинүү учурунда түшкөн малиналар атайын жылуучу каражаттын үстүнө түшөт. Натыйжада чогултуу идиштерине чогулат. Комбайнды 2-ден 4 адам башкара алат. Биринчи айдоочу болсо, а башкалары топтолуп келген малиналарды чогултууга жардам берет. Erkusin Auto Stack чөп пресин жыйнаштырып жана жыйуучу жайына алып барып жыйууга ыңгайлашкан. Erkusin Auto Stack менен иштөө жөнөкөй жана оңой. Ошондуктан бир гана айдоочу керектелет. Иштөө ыкмасы жанындагы калакчанын жардамы менен болот. Ал кандай көлөмдөгү чөп преси болбосун, бирдей деңгээлде жыйнап жыя алат. Call of Duty, Counter Strike же башка компьютердик оюндар, виртуалдык долбоорлор өзүнчө эле башка дүйнө. Күн сана өнүгүп аткан виртуалдык дүйнө ачылыштары адамды таң калдырбай койбойт. Анда назарыңыздарда Cyberis Virtualizer, Sensor X жана башка кызыктуу каражаттар тууралуу билип алыңыз. Racing Cube 2014 жылы атайын виртуалдык оюн үчүн чыгарылган каражат. Бул биз көнгөн компьютердик оюндардан бир канча өнүгүп жасалган. Мисалы, Racing Cube бир канча тармакта иштейт. Аны менен унаа айдасаңыз, руль жана тепкичтердин жардамы керектелет. А эгер учакта учкуңуз келсе, жанындагы башкаруу колчону колдоносуз. Гидравликалык отургучтун жардамы менен жолдун аңгыл дөңгөлүн, бурулуудагы жандайуусун жана башкаларды сезе аласыз. Толук кандуу чындыкка айкалыш үчүн VR көз айнекче көмөктөшөт.
Сейбриз Виртуалайзер каражатынын жардамы менен аттышуу оюнуна толук денеңиз менен кире аласыз. Тактап айтканда, атайын ойлоп чыгарылган шаймандын ортосуна кирип, басуу, чуркоо, отуруу, туруу, секирүү кыймылын кылып, кошумча VR көз айнек жөнүнүн жардамы менен 180 градуста айланаңызга көз салып, виртуалдык тапанча же автомат менен атыша аласыз. Ошол эле учурда каражаттын жардамы менен анык бир жерде кыймылдап, ашыкча башка жерге басып кетүү коркунучунан оолак болосуз. SensorX Мистители кинотасмасындагы Тони Старктын технологиясын көргөн болсоңуз керек. Анда Jarvis жасалма акылдын жардамы менен чыгармачыл иштерин оңой, бат жана тез эле иш жүзүнө аткарат. SensorX дал ошого окшоп кетет. Мында көз айнекчеге кошумча кыймылды сезүүчү зымсыз колкап чыгарылган. Көз айнекченин жардамы менен виртуалдык дүйнөнү көрсөңүз, колкап менен башкара аласыз. Мисалга айтсак, музыкалык аспапта, мушкерлик, теннис, гольф жана башка оюндарды ойноо менен кошумча долбоорлор үстүнөн иштөөгө болот. Көлөмү чоң автоунаа дегенде сиз кандай элестетесиз? Биринчи эле заматта жүк ташуучу оорунаалар ойго келсе керек. Бирок андай эмес. Азыркы рубрикабызда сиздерди таң калтырган чоңдуктагы оор жүк ташуучу унаалар менен тааныштырсак. Komatos 930E 3SE моделиндеги КАМАЗ Японияда чыгарылат. Узундугу 15 метрге жеткен булуна 290 тоннага чейин жүк көтөрө алат. КАМАЗды ордунан жылдырыш үчүн кубаттуулугу 3500 аттын күчүн берген 18 цилиндрдүү турбодизель керектелет. Эки адамга ылайыкташып, артынан жана жан жактарына видео байкоо системасы орнотулган. Ошого удаа эле жылуулук, өрт коопсуздугу жана эс алуучу жайы бар. Булуна саатына 64 км жол жүрө алат. Белаз 75710 дөө жүк ташуучу унаасы. Дүйнөдөгү эң чоң унаалардын бири. Узундугу 20 метр. Жүк көтөрүмдүүлүгү 450 тонна. Унаа 8 дөңгөлөктө жүрүп, кыймылдаткычы 8500 аттын күчүнү берет. Болжолду 1300 литр май 100 километрине эсептелген. Унаа саатына 64 км жол жүрөт. Mining Equipment жүк ташуу каражаты кураштыруу принцибинде жасалган. Бөлүкчөлөрүн чыгарып, киргизип, керектүү учурда керектүү бөлүкчөгө алмаштырганга ыңгайлуу. Кошумча аккумулятор жана моторду дөңгөлөк коюп, кубаттуулугун көбөйтүүгө да болот. Ошондуктан унаа поездин жасоого мүмкүн. Ал үчүн бул каражатты айдоочу бөлмөсүн алып салуу менен бирине бирин кураштырууга болот. Ошол эле заматта бардык бөлүкчөлөрдү башка айдоочу бөлмөсүнөн башкара алат. Komatsu IAHV айдоочусу жок жүк ташуу унаа 2700 аттын кубаттуулугун берген кыймылдаткыч менен камсыздалган. Алды артына бирдей жүрүп, 4 дөңгөлөгү менен бирдей бурула алат. Унаага 4 электромотор коюлган. Каражат аралыктан башкарылып, толугу менен электрондуу болгон үчүн 230 тонна жүк ташый алат. Көрсөтүү сизге кызыктуу жана пайдалуу болду деп ишенебиз. Ушуну менен кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта туруңуз.